Урматтуу Дастан Арсбекович, урматтуу депутаттар, мына азыр эле жалпы элибиздин алдында жаңы шайланған өкмөттүн мүчөлөрүнүн берген антын кабыл алдык. Адегенде жооптуу милдетти өздөрүнө алышты. Жаңыдан ишке киришкен өкмөт мүчөлөрүнө мен кайрылгым келет. Урматтуу өкмөт мүчөлөрү, бүгүн Кыргыз элине, Кыргыз мамлекетине ак ниетиңер менен жан өрөп иштей берем деп ант бердиңер. Берген антыңарга бекем туруп, өлкөбүз үчүн баардык күч аракетиңерди жумшайсыңар деп үмүттөнөбүз. Силер оор кырдаалда өтө жооптуу мезгилде кызматка киришип жатасыңар. Жүктөлгөн милдеттерди бийик абийир, жогорку жоопкерчилик менен аткарып, кырдаалы тез арада оңдой турган антикризистик өкмөт болосуңар деп ишенебиз. Кимдин ким экени, унчукпай кылып жаткан иши да, курулай, карандай гана сөзү да ушундай мезгилде билинет. Силердин ишиңер элибиз тарабынан кыска эле мезгилде сыналат. Азыркы кырдаалда өкмөттүн жаңы курамы негизги 3 милдетти өз ишмердигинин артыкчылыктуу багыт катары аныкташы зарыл. Алар азыркы глобалдык илдеттин кесепеттерин жоюу, экономиканы калыбына келтирип, өнүктүрүү жана келе жаткан шайлоорду адилет өткөрүү. Учурдагы эң актуалдуу маселе бул коронавирус илдети менен болгон натыйжалуу күрөш экендигин айтпасам дагы түшүнүктүү. Азыр мурда болуп көрбөгөндөй өзгөчө кырдаалда башыбыздан кечирип жатабыз. Капыстан келген илдеттин калкыбыздын ден соолугун, өмүрүн натыйжалуу коргоо үчүн кадимки жай турмуш эмес, катаал күрөштүн шартында иштеп жатабыз. Биздин өлкө гана эмес, жалпы дүйнө мамлекеттеринин баары бул сыноого туш болду. Азыркыга чейин вакцина таба элек, илдеттен кутулуунун даяр жолу жок. Ар ким кырдаалдан чыгуу үчүн өз жолун издеп, түрлүү ыкмаларды колдонуп жатат. Биз азыркы кыйын мезгилден чыгуу үчүн элибиздин ынтымагына, коомубуздун биримдигине таяндык. Ыкчам түрдө өзгөчө абал режимин киргизүү өлкөбүздү пандемия коркучунан сактап калууга өбөлгө түзгөн. Тәртипти, санитардык эпидемиологиялык нормаларды бекем сактап, кырдаалды көзөмөлдө кармадык. Инфекциянын жугуусунун темпи төмөндөй баштаган. Ошол эле учурда экономикалык чөйрөнүн ишке жөндөмдүүлүгүн сактап калуу муктаждыгына туш болдук. Ошондуктан өзгөчө абал алынып, өзгөчө кырдаал режимин гана калтырдык. Тилекке каршы өзгөчө абал алынгандан бери илдетти жугузгандардын саны көбөйүп жатат. Буга чейин жетишкен натыйжалар жокко чыгуу коркунучуна туш болдук. Айрыкча Бишкек шаарында оорууну жугузгандардын саны көбөйдү. Буга медициналык талаптардын сакталбаганы негизги себеп болууда. Тилекке каршы коомдук жайларда, өндүрүш ишканаларда, транспортто, ири соода жайларында санитардык гигиеналык эрежелер сакталбай жатат. Көп адамдар катышкан аш тойлорду, эл көп чогулган башка салтанаттарды өткөрүү кайрадан башталды. Бул илдеттин коркунучу олут экенине көптөгөн жарандар дагы эле маани бербей жатат. Айрымдардын илдет жок, бул саясат дегендерине элишенип, адамдар жалган сөзүн курмандыгы болгону турат. Мен кайталап эскертейин, бул оорунун коркунучу дале бар, бул сакталууда. Андан бир гана Кыргызстан жаба чегип жаткан жок. Жалпы дүйнө жабыркап, көптөрдүн айласы кетип жатат. Азыркы кырдаалда өкмөттүн негизги милдети мамлекеттик жана жергиликтүү органдардын ишин мобилизациялап, элибиздин ден соолугун коргоо, журтубузду ушул илдеттен жайылышынан сактап калуу. Бул иште эч ким четте калбайт. Баарыбыз тең өкмөткө колдоо көрсөтөбүз. Кыргызстандын аймагына өзгөчө кырдаал режими азыркыга чейин алына электигин дагы бир жолу кайталайм. Комендатуралардын иши токтотулуп, алардын ыйгарым укуктары жергиликтүү бийликке өткөрүлүп берилген. Алардын аймактык граждандык коргоонунун жетекчиси катары укуктары күчүнө кирген. Кырдаалды көзөмөлдө кармап, анын курчушуна жол берүү үчүн жоопкерчилик өкмөттүн областта өкүлдөрүнө, шаарлардын мэрлерине, райондордун акимдерине, айыл өкмөттөрдүн жетекчилерине жүктөлгөн. Чектөөлөр
аркылуу тәртипти камсыздоого мүмкүнчүлүктөр бар. Бирок кайрадан карантин режимин киргизип, кырдаалы күч менен көзөмөлдөөгө азырынча барбайбыз. Экономикалык ишмердик чектелбегени менен санитардык чектөөлөр алынган жок. Жарандар, ишкерлер эпидемиологиялык коопсуздуктун бардык нормаларын катуу сактоого милдеттүү. Жогоруда айтылгандай, ынтымак, биримдик менен кыйынчылыктарды жеңебиз. Жарандык, жоопкерчилик менен тәртип сактап, медициналык нормаларды бузбасак, Кудай буйруса бул сыноодон татыктуу өтөбүз. Медиктерибиз тиешелүү дайраттан өткөн. Акыркы күндөрдөгү кырдаалды эске алып, ооруканалар кошумча орундар даярдалды. Республикалык штаб ооруга чалдыккандарды кабыл алуу, дарылоо, консультация берүү үчүн ыкчам уюштурууга жана жөнгө салууга милдет экенин эске салам. Урматтуу мекендештерим, өкмөттүн, жергиликтүү бийликтин жоопкерчилиги менен катар жарандарыбыздын жоопкерчилиги да азыркы учурда чоң мааниге ээ. Үй бүлөбүздүн, жакындарыбыздын, өзүбүздүн жана элибиздин ден соолугу үчүн ар бирибиз жоопкербиз. Калкыбыздын ден соолугуна кайдыгерлик кылып, элге душмандык кылбайлы. Айрым мекендештерибиз, аткаминерлер массалык иш-чараларды, тойлорду өткөрө башташты. Бул улуттун саламаттыгына жана коопсуздугуна жасалган кыянатчылык. Март айынан бери уйку көрбөй эмгектенип жаткан дарыгерлерибиздин, тәртип сакчыларынын, башка тийиштүү кызматкерлерибиздин күнү түнү дебей кылган мээнетине жасалган кыянатчылык. Бардык бийлик бутактары биригип, жалпы эл коронавирус илдетин ооздуктоого бар күч аракет жумшап жатса, эч кимди көзгө илбей, той өткөргөндөргө уят сыйыт, элди сыйлоо деген сезимдерди болбогону өкүндүрөт. Акыркы убактарда дал ушул массалык иш-чаралардан инфекция узгандар көбөйүп жатат. Республикалык штаб, жергиликтүү бийлик мындай жосунсуз жоруктарды көрмөкчү умкасан болгонго акыңар жок. Тиешелүү талаптарды сактабагандардын баарына мыйзамдуу чаралар көрүлүшү керек. Республикалык штаб абалдын оорлошуп баратканына себепкер болгон мындай тойлорго расмий түрдө тыюу салуу чарасын карап чыгууга мезгил жетти. Ар бирибиз жоопкерчилик менен ан сезимди өзгөртпөсөк, илдетти жеңүү мүмкүн эмес. Азыркы өкмөттүн экономикага багытындагы кечиктирилгич милдеттерине төмөнкүлөр кирет. Өкмөт биринчи кезекте кризиске байланыштуу тобокелдиктерди эске алуу менен бардык чыгашаларды таганыктап чыгышы зарыл. Бардык тобокелдиктердин алдын алып, бюджеттик резервтерди калыптандыруу милдети турат. Мамлекеттик карызды жоюу же мөөнөтүн узартуу боюнча өнөктөш өлкөлөр жана финанс институттары менен сүйлөшүүлөрдү улантуу зарыл. Донорлордон келген каражаттардын максаттуулугун камсыз кылуу менен бирге жарандарга толук жана ачык маалыматты берүүнү талап кылам. Кийинки максатыбыз бюджеттин аткарылышын камсыздоо. Ошондуктан бизнеске болгон административдик басымды азайтуу жана адамдык фактарды жокко чыгаруу үчүн фискалдаштыруу долбоорун ишке тездетип ашыруу керек. Бул процессти тездетип, толугу менен киргизүү талап кылынат. Товарлардын көмүскө айлануусун жана мыйзамсыз ишкерликти кыскартуу максатында электрондук счет фактуралары, онлайн контролдук кассалык машиналары киргизилүүдө. Бул багыттагы иш-аракеттер кечиктирилбей, өз мөөнөтүндө аткарылышы керек. Кийинки этапта товарлардын маркелоо жана алардын айлануусун көзөмөлдөө системалары ишке кирет. Аны менен катар, азыркы учурда өкмөт бизнесин ишин төскөөдө жаңы учурдун талабына ылайык кадамдарга барууга милдеттүү. Экономикага жоготуулардын ордун толтуруп, кырдаалды калыбына келтирүү үчүн бизнесин үн угуп, ишкерлерди колдоо керек. Мен акыркы мезгилдерде бизнестин өкүлдөрү менен видеоконференция өткөрдүм, айрымдарын кабыл алдым. Ишкерлердин учурдагы көйгөйлөрү тууралуу толук маалыматым бар. Бизнес менен болгон жолугушууда айтылган, тез чечүүнү талап кылган жагдайларды өкмөт мүчөлөрүнө айта кетейин. Көмүскөдө иштеп жаткан бизнести легалдаштыруунун начарлыгынан улам салыктын жүгү ак ниет иштеп жаткан ишкерлерге гана артылууда деген кайрылуу болду. Укук коргоо органдары жана сот эффективдүү коргоочу жана адилеттүү арбитр катары толук кандуу иштерди камсыздай албай жатат. Буга байланыштуу ишкерлер жана инвесторлор
ел аралык арбитражга кайрылууга аркасы болот деген дооматтар айтылды. Азыр бардык бийлик органдары өлкөнүн экономикалык потенциалын сактап, аны өнүктүрүү максаты менен бизнеси колдош абзел. Ушул максат менен кечиктирбей ыкчам түрдө аткарылуучу милдеттер бар. Алар төмөнкүлөр кирет. Ел аралык арбитражга чейин жетип жаткан көйгөйлү чечүү максатында салыктык чырларды кароо үчүн адистештирилген сотторду киргизүү зарыл. Аны менен катар экономикалык кылмыштарды декриминализациялоо жана алдын алуу механизмдерин өнүктүрүү керек. Мындан ары башкы прокуратура тарабынан ишкерлердин укугун бузуу факттары өзгөчө көзөмөлгө алынат. Жакында эле атайын бөлүм ачылды. Салык же башка милдеттүү төлөмдөрдү төлөөдөн качуу факттарын тескөөгө финанс полициясы жана салык кызматы гана укуктуу. Башка укук коргоо органдарынын бизнестин чарбалык иштерине кийлигишүүсү токтотулган. Импортту тескөө процессиндеги автоматташтырылган салмактык көзөмөл системасы менен салыкты төлөө базасын интеграциялануу тездетүү керек. Санариптик колтамга электрондук уруксат кагаздары жана лицензиялоо механизмдерин өнүктүрүү абзел. Мындан тышкары финансылык кызматтарды аралыктан алууга багытталган инструменттерди киргизүү, онлайн соода жүргүзүү боюнча инфраструктураны түзүү зарыл. Андан сырткары кризистин шартын эске алуу менен ишкерлерди каржылоодогу талаптар дагы жеңилдетүүгө мезгил келди. Гарантиялык фонддун капиталдаштыруусу жогорулатылат. Улуттук банк тарабынан коммерциялык банктарга ресурстарды берүү көбөйтүлөт. Орус-Кыргыз фонду мамлекеттик финанс институттары тарабынан элеттик ишкерлердин долбоорлорун каржылоо көбөйөт. Өз кезегинде бизнес өкүлдөрүнүн мамлекетчилдиги, социалдык тилектештиги көрсөтүп, ар кандай шектүү схемаларга катышпай, салыктан, социалдык төлөмдөрдөн качпай таза иштеши талап кылынат. Мындан сырткары азыркы дүйнөлүк апааттын кесепеттерин эске алып, башка тармактарга да айрым өзгөртүүлөрдү киргизебиз. Алар биринчи кезекте медицина жана билим берүү тармагына тиешелүү болот. Саламаттык сактоонун жана билим берүүнүн сапатын жакшыртуу үчүн чечкиндүү реформаларды ишке ашырабыз. Мында негизги басым санариптештирүүгө жасалат. Жыйынтыктап айтканда, өкмөттүн мүчөлөрүнөн жаңы шартта ишкерлерди, медиктерди, мугалимдерди колдоо үчүн жаңы кадамдарга баруу талап кылынат. Урматтуу депутаттар, урматтуу өкмөт мүчөлөрү, Жогорку Кеңештин жаңы курамын шайлоо өнүктүүгө жакындап келе жатат. Биз шайлоо эрежелерин алдын ала белгилүү жана туруктуу болушуна жетишүү максатында эрежелер шайлоого 1 жыл калганда бекемдесин, андан кийин өзгөртүүлөр киргизилбес деген убадабызды аткардык. Бола турган шайлоого укук жагынан сапаттуу даярдык көрдүк. Тиешелүү мыйзамдар кабылданып, күчүнө кирди. Шайлоо адилеттигин добуш берүү жана аларды эсептөө учурунда гана эмес, шайлоонун бардык этаптарында камсыз кылууну көздөп жатабыз. Шайлоо мыйзамдарын бузгандык үчүн жоопкерчилик механизмдерин киргизүү жана административдик ресурсту пайдаланууга бөгөт коюу боюнча мыйзамды кабыл алып бердиңиздер. Бул мыйзамдар келе жаткан шайлоо өнүктүүнүн адилеттигин жана сапатын жакшыртуу үчүн жасалган чоң кадам болот. Урматтуу өкмөт мүчөлөрү, мына мен шайлоону адилет өткөрүүнү бардык партияларга бирдей шарт түзүүнү келе жаткан учурдун эң актуалдуу маселеси деп эсептейм. Бардык партияларга карата бирдей шарттар түзүлөт. Ел арасында тигил же бул партия президенттин колдоосун алыптыр, ошол партияга баланча мандат алып берет экен деген сөздөрдү угуп жатам. Партия жалпы коомдун бир гана бөлүгү. Мен кандай бир партияга эмес, жалпы элге кызмат кылуу үчүн шайлангам. Кимди бирөө менен адам катары адамгерчилик мамиле болушу мүмкүн, бирок президент катары эч кимге моралдык дагы материалдык да карызым жок. Мени жалпы элибиз шайланган. Менин тирегим эл. Кайсы бир партияга эмес, элге таянам. Бир Кудайга, анан элиме ишенем. Мына менде мына ушундай ички эркиндик бар. Буюрса, алдыда келаткан шайлоодо мына ошол ички эркиндигиме таянып, баарына бирдей калыс шарт түзүп берүүгө аракет кылам.
Buyursa şайлоодо жеңип келген партиялардын кимиси болбосун, мамлекеттин кызыкчылыгында чогуу иштегенге даярмын. Урматтуу депутаттар, урматтуу саясий партиянын өкүлдөрү, шайлоонун таза өтүшү менден жана өкмөттөн гана көз каранды эмес. Ушул залда отурган депутаттардын көпчүлүгү кайрадан шайлоого аттанат деп ойлойм. Мен сиздерди да, калган бардык партияларды да шайлоону таза өткөрүүгө чакырам. Өлкөбүздүн келечеги үчүн жоопкерчиликти унутпоону өтүнөм. Үгүт иштерин жүргүзүүдө ыплас шайлоо технологияларын пайдаланбай, асмандагы айды алып берем деп, элди курмадан менен алдабай, реалдуу программа негизинде шайлоо өткөрүү ар бир партиядан, ар бир талапкерден көз каранды. Албетте, шайлоонун алдында ар кандай убадаларды берүү табигый көрүнүш. Бирок ар бир партия, ар бир талапкер өз убадасы үчүн эртеби кечпи жооп бергенди үйрөнүү керек. Шайлоо өктүгүн саясий күрөштү өз жолу, өз дугунан өткөрүп, мамлекеттин келечегине аяр мамиле кылалы. Жалпы өлкөбүздүн кызыкчылыгы, коомдун биримдиги, элдин ынтымагы бул бардык саясий күчтөр үчүн бирдей кымбат баалуу экенин эстен чыгарбайлы. Коомубуздун ачыктыгын пайдаланып, карандай калыпты элге таңуулап, провокацияга баргысы келгендер да чыгат. Саясатчылардын мындай жоопкерчилиги мамлекетибиздин коопсуздугуна, элибиздин тынч турмушуна терс таасир этет. Шайлоону элдин жашоосуна бүлүк салбай, мамлекеттеги тынчтыкка кедерги тийгизбей өткөрүүгө милдеттүүбүз. Элди бөлүүгө, коомдогу тынчтыкты, жарандардын укугун бузууга жол бербестигин дагы бир жолу эскертем. Бардык саясий партиялар, саясий күчтөр муну эсиңерден чыгарбагыла. Ар дайым эсиңерде болсун. Урматтуу мекендештерим, өлкөнүн өнүгүшү үчүн жаранды коом ачык, массалык маалымат каражатта эркин парламент күчтүү болушу абзел. Парламент күчтүү болушу, анын курамынын сапаты, партиялардын түзгөн тизмесине көз каранды. Партиялардын парламентке келиши же келбеши сиздердин добусуңуздар чечет. Шайлоо өтөт, андан кийин да мамлекетибиз алга жүрүп, өлкөбүздү өнүктүрүү милдет турат. Элибиздин жашоо турмушун жакшыртууга, калкыбыздын ден соолугун чыңдоого, жаштарыбыздын билимин жогорулатууга, жанырып иштей турган чыныгы эл өкүлдөрүнө муктаж болобуз. Ошондуктан жетөйлөп бир кесип, курмада калданбай, нукура элдин өкүлдөрүн шайлап бересиздер деп ишенебиз. Урматтуу Дастан Арсбекович, урматтуу депутаттар, учурда Жогорку Кеңештин дээрлик 5 жылдык ишинин жыйынтыгын чыгарып жатасыздар. Жакында сиздер элге барып, шайлоочулар менен жолукканда да ар кандай ойлор айтылат. Анын ичинде сиздердин ишиңиздер да бааланат. Жогорку Кеңештин ишмердиги жөнүндө коомчулук тарабынан бир катар сын пикирлер айтылып келет. Бул ачык коомдогу табигый көрүнүш. Бирок калыстык үчүн так ушул 6-чы чакырылыштагы депутаттар тарабынан өлкөбүз үчүн абдан маанилүү чечимдер кабыл алынганын айта кетейин. Жалпылап айтканда, парламенттин ушул курамы тарабынан коррупцияга каршы күрөштү күчөтүүгө багытталган чечимдердин көпчүлүгү кабыл алынганын эч ким түгөндөй албайт. Бул ойду бышыкташ үчүн Жогорку Кеңештин айрым чечимдерин белгилеп кетсек болот. Шайлоо өктүгүндөгү коррупциялык көрүнүштөрдү жоюуга, сот укуктук реформасын ишке ашырууга багытталган мыйзамдар парламент ушул чакырылыш тарабынан кабыл алынды. Мамлекеттик кызматкерлердин өзүнүн жеке кызыкчылыгын көздөгөн бөгөт коюу жана коррупциялык укук бузгандарды милдирген адамдарды коргоону көздөгөн мыйзамдар ишке киргизилди. Антикоррупциялык саясаттын негизги куралы катары өлкөбүздүн санариптештирүү иши парламент тарабынан жигердүү колдоо тапты. Көптөн бери ишке ашпай жүргөн коопсуз шаар долбоорун баштоого, жөлөк пулдарды тескөөнү санариптештирүүгө багытталган кадамдар жасалды. Коомдо резонанс жараткан, анын ичинде ири коррупциялык схемалар жөнүндө маанилүү чечимдер кабыл алынды. Сот системасындагы укук коргоо, бажы жана салык органдарындагы коррупциялык иштердин парламент аркылуу ачыкка чыгарылганда коомчулукка белгилүү. Жогорку Кеңештин 6-чы чакырылышынын дагы бир өзгөчөлүгү бул Евразиялык экономика биримдигине кирген мамлекеттер менен интеграциялык мамилелерди өнүктүрүүгө багытталган чечимдердин көбү ушул чакырылышта кабыл алынганы болду. Өлкөбүздүн экспорттук потенциалын арттырууну максатын көздөп,
Евразия өлкөлөрүнүн аймагында өлкөбүздүн кызычтыгын коргоого багытталган мыйзамдардын пакети ушул чакырылышта кабыл алынган белгилеп кетүү абзел. Урматтуу депутаттар, кийинки жылдары өлкөнүн мыйзам чыгаруу жана аткаруу бийлиги эри шаркак иштеди. Мындан биринчи кезекте эл утtu, мамлекет утtu. Мен мамлекет башчысы катары өлкөнүн бардык бийлик бутактарынын бир ыракта иштөөсүн камсылууга умтулдум. Бардык эле ойдогудай болуп кеткен жок. Бирок бириндикте алгылыктуу натыйжаларга жетише алдык. Эң негизгиси өлкөдө тынчтык, коомдо стабилдүүлүк, улуттар арасындагы ынтымак сакталды. Парламент жана өкмөттүн колдоосу менен президент ишмердүүлүгүнүн артыкчылыктуу багыттары аткарылып жатат. Улуттук долбоорлор ордунан жылды. Булар аймактарды өнүктүрүү, экономикабыздын экспорттук потенциалын, айрыкча кайра иштетүү тармагын колдоо, сот укук реформасын ишке ашыруу, коррупция менен күрөшүү, өлкөнү санариптештирүү. Ал эми калкты таза суу менен камсыз кылуу жана ирригация программалары менин уктасам да турсам да оюмдан кетпеген иштерим. Бул багыттагы долбоорлор өз ыраты менен ишке ашып жатат. Иш токтобойт, менин жеке көзөмөлүмдө улантылат. Региондорду өнүктүрүү үчүн бир жагынан олуттуу салыктуу жеңилдиктер берилди. Экинчи жагынан аймактык долбоорлорду каржылоо кескин көбөйтүлдү. Евразияске мүчө мамлекеттерге айыл чарба продукциясын экспорттоону көбөйтүү үчүн жасаган ишибиздин алгылыктуу жыйынтыгы бар. Бир гана факт айта кетейин. Азыр Евразияске экспорт жасаучу ишканалардын саны дээрлик 7 эсеге өстү. 2017 жылы алардын саны 21 болсо, бүгүнкү күндө 140тан ашты. Андан сырткары Кыргызстандан Кытайга экспорттогон товарлардын көлөмү былтыр 25%га өстү. Албетте пандемия жалпы ишке, анын ичинде экспортко кедергисин тийгизүүдө. Буга чейин иш жакшы темпте болуп жаткан. Биздин экспорт потенциалыбыз абдан жогору. Экологиялык таза продукциялар менен тышкы рынокто атааңдаштыкка туруштук бере алабыз. Евразия Европа өлкөлөрү менен гана чектелбестен, жакынкы коңшубуз Кытайдын рыногуна чыгуу мүмкүнчүлүгүн да толук пайдалануу керек. Кытай тарап менен жогорку деңгээлде сүйлөшүүлөр болгон. Ал биз үчүн ири рынок, ортодо тоскоолдуктар жок. Буга чейин 5-6 позицияда Кытайга экспортко чыгып жатсак, эми муну көбөйтүү керек. Бул багытта өкмөт тынбай иш алып барууга милдеттүү. Социалдык тармакта эмгектенгендерди мамлекет тарабынан колдоо иш аткарылып жатат. Үй бүлөлүк врачтардын айлыгы орто эсеп менен 22%-дан 30%га чейин жогорулады. Президенттикке талапкер катары биздин өлкөдө мугалим жогорку эмгек маян алуучу адистердин катарында болуш керек деп айткам. Бул мадамды унуткан жокмун, урматтуу депутаттар. Мугалимдердин эмгек акысы 30%га көбөйдү. Мындан ары дагы буйруса көбөйтөбүз. Баарыбыз биргеликте мугалимди коомубузда эң ардактуу кесип кылууга милдеттүүбүз. Анткени өлкөнүн келечеги мугалим агай эжекелерибиздин колунда. Арзан турак жай программасынын алкагында 16 миллион ашык жарандар турак жай менен камсыз болду. Мамлекет ипотека менен турак жай алуу үчүн берилүүчү үстөк пайыз 14% менен башталган, азыр 6%га түштү. Урматтуу мекендештерим, өлкөдө адилет сот системасы орномойун, мамлекет өнүкпөйт. Катардагы жарандарыбыздын укугу корголбойт. Сот укуктук реформа кайсы мамлекетте болбосун жеңил желпи ишке ашпайт. Бизде да эң оор реформалардын бири мына ушул сот укуктук реформа болууда. Соттордон реформа жасаш үчүн эмне керек деп сурагамын. Сот корпусу саясий эрк жана акча каражат деп жооп беришкен. Менде сот реформа ишке ашырууга саясий эрк бар. Бул менин президенттик ишимдин маңызы жана эң бир артыкчылыктуу багыттарынын бири. Анткени карапайым калктын укугу адилеттүү сот системасы орногондо гана корголот. Акыркы 2 жылда сот системасына республикалык бюджеттен каражат жетиштүү жумшалып, өтө чоң колдоо болду. Санариптештирүүгө каражат үзгүлтүксүз бөлүнүп турду. Имараттар курулду, оңдолду. Кыскасын айтканда саясий эрк бар, каражат жетиштүү. Бирок соттордун айбири болбосо, саясий эрк жана акча каражаты системаны жаңыртууга жетиш экенин биздин турмушубуз көрсөтүүдө.
Сот реформасының игілігі әрбір соттың әбіріне түзден-түз байланышты. Başka reformalar şartıyla sot reforması toxtabойт. Karşılık көрсөтүлөргө карабастан, реформанын натыйжасына жетиш үчүн болгон аракетти жумшап жатабыз, буюрса улантабыз. Коррупция менен күрөшүү менин президенттикчимдин ири багыттарынын бири. 2018 жылдан бери коррупция менен байланышкан 900га жакын кылмыш иши соттун кароосуна жиберилген. Аталган иштер боюнча мамлекеттик бюджетке кайтарылган каражат суммасы 11 миллиард сомдон ашты. Атап айтканда салык жана бажа органдарында, транспорт министрлигинде, Кыргыз темир жолунда, мамлекеттик каттоо кызматында, экотехника коопсуздук боюнча инспекциясында, сот органдарында жана финанс полициясында орун алган коррупциялык схемалар ачыкка чыгарылды. Мына жакында эле темир жолдогу ири коррупциялык схема ачылды. Бұл эми схема кече эле жакында пайда болгон эмес да. Бул көп жылдан бери келаткан схема деп мына эсептейбиз. Мына ушундай маалыматтык органдар мага да беришти. Эмнеге бул ачталган эмес? Эмне үчүн дегенде, ошо текшерүүчү органдар менен ошол жердеки иштеп жаткан темир жолдо иштеп жаткан кызматкерлер менен алар биригип алып бул схеманы түзгөн. Ошондуктан көп жылдан бери бул схема ачыкка чыккан эмес. Biz içip жеген аткамилер менен гана эмес, аларды жаап жашырып, кошо табакташ болуп келаткан укук коргоо органдарына да бетин ачышыбыз керек. Аларга дагы кара таyoосуз күрөш жүргүзүлөт. Мына мен алдырдым. Ушу 2 жылда канча жолу темир жолго, бир мисал айтып кетейин, темир жолго текшерүүлөр барган деп. Эсептөө палатасы барган, салык инспекция барган, финансы полиция барган, прокуратура органдары барган, 18 текшерүү барган. Ошонун баардыгы таза деп мына жаап келген. Мына коррупцияны күрөштүн кайдан аксап атабыз биз? Биз аксап атабыз. Ошо коррупцияны күрөшүп аткан органдар, ошол мамлекеттин элдин кызыксында тура турган органдар, ошого бөгөт коюп аткан органдар өздөрү кошулуп алып, бирге схема түзүп алып, табакташ болгондо мына биз ушундай кыйналып атабыз. Мына буну дагы атайын тергөө органдарына киргизип атып алып чыктык, буну дагы алып чыктык. Мына ошондуктан биз кийин мына ушуну баштадык. Азыр органдар ошол текшердиңби, ошону жаптыңбы, сен жооп бер. Ошон үчүн ошол жерде отуруп иштеп атасың, айлык алып атасың. Ошол жерде балачкаң багып атасың. Мына ошол текшерген темир жолду, прокуратура кызматкерлерин дагы, финанс полициянын дагы, эсептөө палатасына, салык инспекциясына жоопко тартыш керек. Антпесе бул токтобойт. Мына ушуну азыр биз колго алып атабыз. Буюрса бул боюнча дагы катуу иштер жүрөт. Ошондой эле Бишкек жылуу борборунун модернизациялоодо, тарых музейин реконструкциялоодо, ат майданын жана башка объекттерди курууда коррупциянын фактылары мурдараак аңыталган билесиздер. Коррупция менен күрөшүүдө коомчулукка көп жараланбай, бирок алгылыктуу иштер жасалып жаткан дагы бир багыт бар. Ага токтолуп кетейин. Бул мыйзамсыз таратылып кеткен жерлерди борборубуз Бишкекке жана Ош шаарына кайтаруу, бул элге кайтаруу. Сиздер билгендей, ал жерлерде бишкектер жана шаарыбыздын меймандары эс ала тургандай, мына Бишкек жакшы шаар болуп, өзүнүн аты бар болчу. Мына ушул жакшы шаар деген атын кайтарыш үчүн ошо жерлерди кайтара алуу боюнча иштер жүрүп атат. Мына билесиздер, 2019 жылы 10 гектар жерге ынтымак паркы ачылды, эс алуу бак ачылды. Өткөндө мына Төлөбердиев багы 10 гектарга ачылды. Дагы 44 гектар жерге азыр 5 эс алуу багын ачыш боюнча мейре иштеп жатат. Биз мыйзам таратып кеткен жерлерди Бишкектин менчигине, элдин энчисине кайтара алууну улантабыз. Мында Бишкек мэриясы дагы жакшы иш алып барып жатат. Буну өзгөчө белгилеп коюшум керек. Мен албетте мамлекет башчысы катары бул аракеттерди толук колдойм. Мыйзамсыз берилип кеткен жер тилкелерин, бала бакчаларды, социалдык объектилерди кайра кайтаруу иши бардык шаар областтарда улантылат. Мына буюрса, көрүп атасыздар, 2 жылдын жыйынтыгы менен мына Бишкектин жогорку зонасындагы мына кеткен жерлерди, жеткелерди мына кайра мыйзамдын чегинде мына кайра алып атабыз. Буюрса, жогору жакта да бактар курулат, футболдук стадион курулат, хоккейный стадион курулат, спорт сарайы курулат. Ошол жерге
эли эс ала турган, кызмат көрсөтө турган жакшы ишканалар курулат ал жака. Азыр жерди ал жакан алдык. Мына 30 гектар жерди дагы. Ошо бүт жогору жакты, Бишкек жогору жагын жал Бишкекте эс ала турган жайга айлантабыз. Бул эми буюрса жакында анда баштайбыз, буюрса бир-эки иштер калды. Бул эми биздин Бишкектерге жана биздин келе жаткан өсүп аткан муундарыбызга бизден белек болуп калат кийин. Эгерде азыр ушуну калган жерди токтотуп албасак, мына көрүп атасыңар кандай мыйзамсыз жерлер кеткенин. Bunun артында көптөгөн адамдар турат, булар да кийин чыгат. Урматтуу мекендештерим, коррупция каршы күрөштө көптөгөн тоскоолдуктар болууда. Бирок ага карабай, бул күрөштү токтотпойбуз, улантабыз. Албетте Магадам катары жеңил эмес, бирок президент катары бул жолундан тайбайын буюрса, бул күрөштө негизги курал катары санариптештигин толук колдонобуз. Өлкөнүн санариптештиги туура саясат болгонун турмуш өзү мына көрсөттү. Биз албетте бир кыйла кечиктик. Бирок кыска мезгил ичинде жалпы күч аракеттер менен өлкөнүн санариптик трансформациялоо багытында көп иштер аткарылды. Мамлекеттик органдарды кагаз бюрократия жоюуга багытталган түндүк системасы ишке киргизилди. Ага 64 мамлекеттик орган жана 38 коммерциялык уюм кошулду. Элибизге 191 мамлекеттик кызматтар жана сервистер санарип форматында көрсөтүлө баштады. 2 жыл ичинде түндүк системасы аркылуу 38 миллион транзакция маалымат алмашуу болду. Ал эми жыл башынан ушул убакка чейин эле 51 миллион транзакция болду. Мына маалымат алмашуу болуп өттү. 2 жылда 38 миллион, быйылкы жылда мына 51 миллион. 14 справка автоматташылып, натыйжада 5 миллиондон ашык кагаз справкалары жарандар кезекте турбаса, онлайн түрдө маалымат ала алды. Бул бюрократияны кыскарып, кагаз убакыт өндөлүп, жарандардын түйшүгү азайды дегендин далили. Учурдук коргоо органдарын, прокуратура органдарын, жалпы эле элге кызмат көрсөтүүчү бардык мамлекеттик органдарды санариптештирүү процессин активдүү жүргүзүп жатат. Бул адам факторун жоюп, жарандарыбызга ыңгайлуу шарт түзөт. Кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестри, бузуулардын бирдиктүү реестри иштей баштады. Акыркы мезгилде 90га жакын сот залы, аудио, видео жазуу системалары менен жабдылды. 2019 жылдын февралынан тартып, коопсуз шаар долбоору ишке киргизилди. Бул жол кыргызстардын деңгээлин Бишкек шаарында 42%, жана Чүй областы боюнча 50%га кыскартууга мүмкүндүк берди. Азыр коопсуз шаар долбоорунун негизги этабын ишке ашырууга даярдыктар көрүлүүдө. Ал 7 облусту, республикалык маанидеги 2 шаарды, облустук жана райондук маанидеги 15 шаарды, 73 калк жашоочу пункттарды камтыйт. Кайгылуу милициясынын санариптештирүүгө өзгөчө көңүл бурулуп, Бишкек шаарында жаңы санариптешкен командалык болбор иштеп жатат. Анда байкоо жүргүзүү камералары, анын ичинде адамдардын жүзүн таануучу функциясы бар камералар аркылуу шаардагы кырдаалга онлайн мониторинг жүргүзүлүүдө. Бишкек шаарында кайгылуу милициясынын ишке киргизүү долбоору коомчулукка, элге пайдасын алып келе баштады. Ийгиликтүү ишке аш десек болот. Бул долбоор Ош шаарында да башталат. Азыр талапкерлерди тандоо үчүн сынак жарыяланды. Бул долбоор менин жеке көзөмөлүмдө экенин билесиздер. Жалпысынан Ички иштер министрлигинде туташ реформа жасалды. Натыйжада борбордук облустук аппарат штатты кыскарып, анын эсебинен участкалык милиция штаты жана балдар менен иштөө инспекторлор көбөйдү. Бул аймактардагы кылмыштуулуктун санын азайтат. Мындан аркы ишке негизинен аймактарды санариптештирүү багытында жүргүзүлөт. Ушул жылдын айына чейин санарип аймак платформасынын алкагында бардык айыл өкмөттөр санариптешет деген талап коюлган. Буюрса, бул милдет аткарылат, бул дагы биздин көзөмөлүбүздө. Урматтуу мекендештерим, буга чейин эч жер айткан эмес элем, бүгүн мүмкүнчүлүктөн пайдаланып айта кетейин. Мен мамлекет башчылыгына келгенимде тышкы саясатта чиелешип калган маселелерди, коңшулар менен акыркы жылдары курчуп кеткен мамилелерди мурас калдым. Тышкы саясатта түйүн болуп калган маселелерди чечүүгө көп убактымды жана энергиямды короттум. Алыскы туугандан жакынкы коңшу артык дегенекчи коңшуларыбыз менен мамилени түздөп, алардын бизге болгон ишенимин бекемдөө аракетине мени президент алгачкы 1 жылдык
убактым кетти. Кайсы өлкөгө барбайын, чечилбей келаткан майда жана ири маселе күмөнү саноо турду. Мамлекеттин улуттук кызыкчылыгына доо кетирбей, ошол учурда алыскы жана жакынкы өнөктөштөрдүн ишенимине татыктуу болуу максатында таза ниет менен кадам жасап, мамиле түзүүгө болгон аракетимди жумшадым. Кудайга шүгүр, улуттук кызыкчылыктарга таянган жаңы прагматикалык тышкы саясатыбыз бир нукка салынды. Союздаштар жана стратегиялык өнөктөштөр менен алакабыз бекемделип, Батыш Европа жана Араб өлкөлөрү менен болгон мамилелер жаңы деңгээлге чыкты. Азырынча чек ара маселеси өзгөчө тажик багытында татаал бойдон калууда. Казак боордошторубуз менен Евразесте чогуу болсок да айрым көйгөйлөр чыгып жатат. Бул элдин нааразылыгын жаратып келаткан маселелер. Түшүнүп турам, элибиз ыкчам чечүүнү талап кылат. Бирок бул маселелер бир тараптуу эмес, коңшулардын катышуусу менен чечилет. Албетте, бул маселелерди чечип, жагдайды ордуна коюу канчалык олуттук жана татаал экенин сиздер жакшы билесиздер. Ошол учурда бул иш куруу кыйкырыкты эмес, кылдаттыкты талап кылаарын эсибизден чыгарбайлы. Сүйлөшүүлөр дайыма болуп келет. Тилекке каршы дайым эле биз ойлогондой талап кылгандай шыдыр чечилип кетпейт. Өкмөт аралык комиссия, топтор иштеп жатат. Мамлекет баштары менен жолуккан жерден кайсы аянтча болбосун козголот. Президент катары мен бул маселелерди дайыма көкүрөгүмө түйүп келем. Бул иштин өтөшүнө чыгабыз деп мен ишенем. Урматтуу мекендештерим, Кудайдын буйругу сиздердин колдооңуздар менен учурдагы кыйын абалдан татыктуу чыгабыз. Алдыга койгон асыл максаттарыбызды ишке ашырууну улантабыз. Кайсыл жол менен өгөбүз, кайда барабыз, максатыбыз кандай экени белгилүү. Коомубуздагы баардык күчтөрдүн катышуусу менен өлкөбүздүн өнүгүү стратегиясын кабыл алганбыз. Анын ичинде 2024 жылга чейинки биринчи кезектеги зарыл кадамдарды аныктаганбыз. Алардын бир кыйласын турмушка ашырууга жетиштик. Айрымдарды тууралуу жогоруда ушкай маалымат бердим. Калган багыттарыбыз боюнча буга чейин аткарылып келген ишибизди ыраттуу улантабыз. Өлкөбүз өнүгүш үчүн зарыл болгон укуктук, экономикалык, социалдык пайдабал негизинен түптөлүп калды. Реформалар өз жыйынтыгын берет. Эл ичинде жарды эл саясатчы, бакубат эл саякатчы деген сөз бар. Ашкере саясат эмес, жаратмандык эмгек менен алектенген, анын акыбетін көрүп, татыктуу эс алып, дүйнө кыдырып, саякат курган, балдарынын ден соолугу үчүн билими сапаттуу болгон бакубат коомду курууну максат кылабыз. Кадырлуу элим, журтум, мен сиздерге ишенем, жана сиздерди ишендирем. Ал үчүн урматтуу мекендештерим, бизде бардык шарт бар. Бардык шарт бар. Ар дайым элибизде аманчылык, жерибизде тынчылык болсун. Сүйүктүү Кыргызстаныбызды жараткан Кудайым өзү колдосун. Рахмат сиздерге.